Ассалому алейкум, урматтуу биздин көрүүчүлөр, Муз ТВнын катталуучулары, жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүн, туугандар, сиздерге бир жаш тайларды тартып көргөзүп берели. Жаш тайлар, эки калта тай. Калта тай бул 1,5 жаштагы тайларды көргөзөбүз жана 5 айлык алты кулун, эки калта тай сиздерге чыгат, туугандар. Анда эмесе, бул биринчи номерден баштай берсек, бул жорго чалыш тай экен, туугандар. 1,5 жаштагы жорго чалыш, 1,5 жашка дагы жете элек экен, 1 жаштан аз маз өтүптүр. Мынакей, туугандар, жорго чалыш бул тайдан баштай берсек. Ошондо бүгүнкү чыгарылышта 4-ноябрда сегиз тайды көргөзөбүз. Тай алуучулар, бүгүнкү чыгарылышта көрүңүздөр, туугандар. Мына биринчи номердеги чыккан, сразу тез тезден эле баасын айта берсек, бунун баасы, туугандар, 55 000 сом экен, 55 000 сом. Мынакей, көрүңүздөр, бул азыр эң жогорку баада турат. Андан кийинкилерин көрөсүздөр. Жакшы жакшы баага коюлган тайларды сиздердин назарыңыздарга чыгарабыз, туугандар. Мынакей, биринчи номерди баштадык, кийинкилерге өтүп силерге тарталы, туугандар. Мына арткы буттарын, баскандарын силерге тартып көргөзүп кое берейин. Мынакей, бунун бою бир 40 сантиметрден жогору бою бар ушул тапта, туугандар. Анда эмесе, кийинки бул жакта байланып турган кашкасы бар тайларды тартабыз. Биз менен чогуу туруңуздар. Мынакей, туугандар, экинчи номердеги номер менен кете берели. Бүгүнкү чыгарылыштагы количествосы көп тайлар, ошон үчүн мындай кыска нуска тартабыз, номер менен кетебиз, туугандар. Азыркы биринчи чыккан тай менен бою тең. Мынакей, курсактуу келген. Бул алдыңкы оң буту жана аркаңкы эки буту ак, кашкасы узатасынан кеткен. Бул дагы 1 жаштан өткөн тай. Мынакей, бул жагын дагы көргөзүп коеюн, достор, көрүңүздөр. Мынакей, көкүрөктөрү, буту, колу. Тайды сынаңыздар, кандай тай болот булар. Булардын баары кара байыр тайлар экен, туугандар. Ушул жердин эле местный тайлары. Базарга барбай калган биздин көрүүчүлөр ушул жерден дагы келип, базар баасында соода кылып, энчи бап тайлардан алып кетсеңиздер болот, достор. Бул экинчи номер, бунун баасы дагы 55 000 сом. Азыркы курстун, валюта курсу Кыргызстанда 82 сом, 81 сом болуп атат. Ошондо бул тайдын баасы, туугандар, доллар менен эсептегенде 650 долларга барабар болуп калат экен. Бул, туугандар, экинчи номер болду. Анда кийинки тайларды өтө берели. Чө, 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 чө. Мынакей, туугандар, кулундарды чыгара баштадык. Кулундарды көргөзөлү, достор. Бул кулун, мынакей, сынын караңыздар, сыны жакшы экен боло турган кулун. Бул дагы 55 000 сом. Бул кулундун жашы 5 айлык кулун, туугандар, 5 айлык кулундар. Мынакей, көрүңүздөр. Мындан кийинки номерге чыккандар жалаң жаш, байланбас кулундар, туугандар. Мынакей, караңыздар, тору кулундун атасы кара байыр экен, улакка чабылып жүргөн аттын баласы экен, туугандар. Мынакей, туугандар, көрүңүздөр, кулунду бастыралы, бул жака бастыра берчи. Буту, колун, мүчөлөрүн тартып көргөзөйүн бул кулундун. 5 айлык кулун, бул дагы 55 000 сом, кеми бар, достор. Анда эмесе, үчүнчү номерге бул кулунду койдук. Азыр мынакей, баш жагын дагы тартып көргөзөйүн силерге. Кочкор тумшук. Бунун атасы күчтүү болгон да, кара байыр. Энеси кандай? Энеси да кара байыр. Мынакей, туугандар, аттын мүчөлөрү, аттын буту, колун тартайын. Мынакей, үстү тарабы. Көрүп, баа берип, кулундардын баалары кандай коюлду, аны комментарийге жазсаңыздар болот, туугандар. Бул үчүнчү номер болду. Болду, бастыра бер. Кийинкилерин тартып баштайлы. Алар дагы кыйла, баасы дагы жөндүү баада дагы чыгат, туугандар. Биз менен чогуу күтүп туруңуздар. Мынакей, туугандар, төртүнчү номердеги чыкты. Мынакей, туугандар, бул уже төртүнчү номердеги болду, туугандар. Төртүнчү номердеги бул байланбас, бул да 5 айлыктай. Бул дагы, караңыздар, туугандар, кашкасы, пешенесинде ай кашкасы бар экен. Так, мынакей, бунун баасы, сразу эле айтып кое берсек, 53 000 сом экен, туугандар. Бул 53 000 сом, кеми бар. Андыктан, туугандар, көрүңүздөр, бул атка ордунан тура албай калгандыгына байланыштуу, туугандар. Так, кийинки тайды тартып көргөзө берели. Кийинки тайды көрүңүздөр. Бул төртүнчү номер болду, туугандар, 53 000 сом. Мынакей, жанынан тартайын. Бул жердин дареги Өзгөн. Өзгөнгө келип, алдыдагы номерге чалып сүйлөшсөңүздөр болот, достор. Өзгөндүн кире беришинде жайгашкан, туугандар. Болду, төртүнчү номер болду бул тай. Мынакей, туугандар, бешинчи номердеги тайга кезек келип жетти. Ушундай жаш тайынан алып тарбиялайын дегендер чалсаңыздар болот, туугандар. Бешинчи номердеги тайды, мынакей, көрүңүздөр. Тайга маани берип карап, жалаң бүгүнкү чыккан кара байыр тайларды сиздер көрүп жатасыздар. Бул аттар, бул тайлар азыр 5 айлык, ошондо майский болуп калат экен, туугандар. Быйылкы туулган, 2020-жылы туулган тайларды, мынакей, сегиз тайды көргөзүп атабыз. Бунун баасы 48 000 сом, кеми бар экен, туугандар. 48 000 сом. Мынакей, бара бара баасы дагы төмөндөп кетип атат. Тайдын сынына жараша төмөндөп атат, туугандар. Сынына жараша, уругуна жараша деп койсок дагы болот, достор. Мынакей, караңыздар, кимге бул тайлар жаккан болсо жана баасы жаккан болсо, чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр. WhatsApp номер жана түз байланыш номерлерди мен алдыга жазып койдум, ошол номерлер боюнча чаласыздар. Бул дагы майский тай, 5 айлык тай, туугандар. Баасы 48 000 сом, кеми бар. Ошондо тууру 600 доллар болуп калат экен. Анда кийинки алтынчыга өтөлү, биз менен чогуу болуп туруңуздар. Мынакей, туугандар, алтынчы номерге келип калдык. Номери менен кетип атабыз, туугандар. Сиздер көрүңүздөр, бул жерден өзүңүздөргө жакканын тандап алсаңыздар болот, келип көрүп кетип. Мынакей, бунун баасы дагы, биринчи жашын айталы. Бунун жашы дагы 5 айлык, баасы дагы 48 000 сом, туугандар. Мынакей, көрүңүздөр, майский тайлар, жалаң кара байыр тайлар, туугандар. Ушундай тайлардан алып тарбиялашыбыз керек экен. Көрүңүздөр, 48 000 сом, кеми бар. Бул дагы ушунда 600 долларга барабар болуп калып атат. 48 000 сом. Буну алтынчы номерге койдук, туугандар. Кийинки тайларды тартып киргизө бере баштайбыз биз. Биз менен чогуу болуп тайларды көрүңүздөр. Мынакей, буту колундагы, басканын дагы тартып берейин. Болду. Мына торулардын арасында кийинки чыккан жетинчи номердеги номер дагы 7 деген сан келип чыкты буга, туугандар. Кара тай экен, төрт буту ак, мойнунда дагы актары бар экен, бирок кашкасы жок, туугандар. Ушул кара тайды көрүңүздөр, жетини бир кызыр деп коет. Жетинчи чыккан бул жетинчи номердеги кара тайдын баасы 55 000 сом деп бул дагы коюлду, туугандар. Анда эмесе ушундай кыска нуска тартылган кара байыр тайларды Өзгөндөн тартып атабыз. Дагы бир жолу номерин алдыга коюп койдук. Ошол номер боюнча чалып байланышып, туугандар, бул тайларга баасы кандай коюлду жана өзүңүздүн комментарийиңизди жазсаңыздар болот, туугандар. Бааларына болгон көз караштар жана бул тайлар сиздердин. Сыныңыздарда кандай аттар болот, аны дагы жазып кетсеңиздер болот, туугандар. Ушундай коюп туруң. Мынакей, бул көкүрөк тарабын бир сыйра алып көргөзөйүн сиздерге. Мынакей, туугандар, жетинчи номер болду бул. Кийинки сегизинчи номерди тартабыз, биз менен чогуу туруңуздар. Бастыра бер. Чү, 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 чү. Чү, чү, чү. Мынакей, туугандар, сегизинчи номердеги тайды көргөзөйүн, сегизинчи номердеги тайды тартайын, туугандар. Бул тайдагы сразу эле баасын айтсам, 55 000 сом болуп тур, туугандар. 55 000 сомго бааланып атат, кеми бар. Бул тай жанагылардан аз маз бою чоңураак экен, бул деле бирок 5 айлык майский тай. Мынакей, туугандар, көрүңүздөр, аркаңкы түзүлүшү, формасы дагы жакшы экен бул тайдын. Көкүрөгү дагы, буту, колу ушул тапта дагы жоон болуп турат. Мынакей, көрүңүздөр, 55 000 сом, кеми болот. Бул акыркы сегизинчи номердеги тайды тарттык. Анда бул тайлардын тезилип турган жеринен баарын сиздерге бир обзор кылып, дагы бир тартып кое берейин. Анда биз менен чогуу болуп көрүңүздөр. Мынакей, туугандар, бул тайларды ушул жерден дагы бир сыйра тартып көргөзүп коеюн. Түртөөн алып, сегиз тай байланып турат, 5 айлык майский тайлар. Бул акыркы экөө болсо 1 жаштан өткөн калта тай деп койсок болот, туугандар. Калта тайлар. Мынакей, тартып баарын көргөзөлү, баалары айтылды. Эми калганы, туугандар, ээсине чалып, ээси менен байланышып, бул аттарды, тайларды көрөсүздөр. Азыр бул жакта дагы бир калта тайлар бар экен. Багам деген туугандарга же болбосо согумга багыш үчүн алам дегендерге бул жактан дагы бир арзан тайларды көргөзүп коелу, чоң. Мынакей, достор, ушул тайлар 1,5 жаштагы тайлар экен, семиз тайлар, туугандар. 1,5 жаштагы, 48 000 сомдон экен, үчөө тең, кеми бар экен, туугандар. Ушуларды дагы көрүп алсаңыздар болот. Булар эркекпи? Эркек. Баары эркек экен, туугандар, көрүңүздөр. 48 000 сомдон 1,5 жаштагы тайларды дагы тартып коеюн, алсаңыздар болот. Мынакей, туугандар, ошентип бүгүнкү чыгарылышты биз соңуна чыгарабыз. Саламатта калыңыздар, биздин каналга катталыңыздар, туугандар. Бул видео жаккан болсо, класс басып кетсеңиздер болот. Сиздер менен мен, Муз ТВ каналы, менин атым Замир болду. Көрүшкөнчө, достор.